Qızılcoqday bolgon sonun alma kel. Bunu qaydan tapdın? Bunu sürat tartıp jürüp jalbıraga tüşkön көп тараптын арасынан таап алдым. Айчырайлуу сахна жылдызы өзүнүн табигый сулуулугу, сырткы өң түз келбети, жуурумушкан таланты, ички дүйнөсү баладай таза ишенчектиги, адамгерчилиги ананда акмөрдүн элесин берген аккуунун трагедияга жык толгон аялдык тагдыры армандуу айтылат. Ондун көбүн өздөрү асын деген эмес. Көргөн элемди дейт. Мурдакы байлардан эч айырмасы жок экен дебейби? Болдош, бир далы. Бизге деген унду жетишпегендерге таркатып бергиле. Бөлүшөр. Баарын таркат. Атагы таш шарга сахна жылдызы 1944 жылдын 12 июлунда жарык дүйнөгө келген. Улуу талант Нарын облусунун Жумгал районуна караштуу Чаек айылында төрөлгөн. Чоң атасы Турсунбай жаңы көз жарган Ымыркайга таттыбүбү деген ат коёт. Бул ысым кыргыз киносунда, кыргыз маданиятында кандайдыр бир касиеттүү сулуулукту даңазалагандай таасир берип турат. Анан таттыбүбүнүн дагы касиети мыкты спортсменге болчу. Волейбол, баскетболду, анан узундукка, бийиктикке, анан жүгүрүп, ушундай өзүн, значит, мен ойлойм да, Куда Таалам ошол кичинекей бала кезинен баштап ушундай тарбияга көндүргөн да. Таттыбүбү ролдорду аткарганда башкалардай экиленип же бир өзгөчө көркөмдүүбүздөн жөнөкөй турмуштагыдай ойночу экен. Ошондон улам жагымдуу тембри, ачык дикциясы, улуттук акценти, аткаруу манерасы, жүрүм туруму жүрөккө жетимдүү эле. Ким болсо ошо болсун. Бирок бий бечара карка бел болсун. Бечаранын бечарасы эле катындар бизбиз, биздин балдарыбыз. Кыргыз театрынын тарыхында 60-70 жылдары элдин көбү театрга Таттыбүбүнү көрүш үчүн барат эле. Таттыбүбү жараткан Жулета, Диздамона, Зулайка, Акмөр, Уркая сыяктуу образдар Таттыбүбү менен тагдырлаш. Таттыбүбү бул каармандардын катарында өзү да кайталангыс каарман болуп турмушта жашап калгандай таасир калтырат. Эме болуп эле жүрө берсе да бой көтөргөндү да билчү эмес. Азыр эки роль ойноп коюп алтынын настолько бойлорун көтөрөт эй, как будто өмүр бою тиги героиня ойноп жүргөнсү. Ошо Таттыбүбүдөн алсын үлгүнү. Болгону мен айтып берейин. Бой көтөргөн деген эчтекени билчү эмес. Сахнага чыгаарнасында бир ушундай керилди, моюн момундай болуп чыга калды дагы анын бирок да басып кетти. Ошондой өлдүм. Айнанайын, мен жанында туруп сезбептирмин. Таттыбүбүнүн ушунчалык сулуу экен. Сулуулукка, улуулукка аздек караган акын Жолун Маматов Таттыбүбүнүн талантын, сулуулугун ушинтип жаамы журттун сулуулугун көтөргөн актрисага учурунда жасалган мамиле жапайылыкка тети экенин салыштырат. Кыргызстанда Таттыбүбүнү аккуу деп да аташат. Анткени кыргыз маданиятында аккуу эң эле татынакай жана назик куш. Аккуунун моюну узун жана Таттыбүбүнүн дагы моюну узун болгон. Улуу талантты жоготкон убакыт 1982 жыл болчу. Кайран Таттыбүбү 37 жаш курагында бул жарык дүйнө менен кош айтышкан. Сен каты менин сакалым азылба, малдан меники. Эмне кылсам өзүм билем, жогоп көзүмө көрүнбөйт. Элдин малын бүлдүрдүңүз, биз ага жол бербейбиз. Кулакка тартылдыңыз, бүтүм ушундай. Бир далы, колдош, кана айдап жөнөгүлө.